урматтуу мусулман бир туугандар, бардыгыбызда бала чака бар. Кудай Таала ар бирибизди бала чакалар менен сүйүндүрсүн. Урук тукумубуздан бир дагы кафир, бир дагы мунафык, бир дагы жүзү кара адам чыгарбасын. Алла Таалам бардыгыбызды колдогон болсун. Бирок ага дагы ар бирибиз аракет кылалы. Абдулла ибн Мубарак деген ислам тарыхында ушундай чоң алым, ушундай бир чоң такыбадар, аты алтын тамгалар менен тарыхта жазылып калган ушундай инсан өткөн. Ошо кишинин атасы Мубарак деген жаш жигит экен. Анан бир падышанын колунда иштеп калат экен. Ал падышаны чоң бир жүзүм бакчасы бар экен. Ошо жүзүм бакчасына киргизип, ушул жерде жүзүмдөрдү сугарасың, багасың деп киргизип коет. Бир күнү падыша өзүнүн жан жөөкөрлөрү менен, вазирлери менен бир жортуулдан ушинтип чарчап келип, жүзүм бакка келип бир жерге отуруп, "Эй жигит, бери келчи, мага бир ширин болгон, таттуу болгон жүзүмдөн алып келчи" десе, баягы Мубарак деген жаш жигит бир жерге барат экен дагы бир шиңгил жүзүмдү үзүп, жууп, падышанын астына алып келип коет экен. Падыша баягындан бир тата турган татканында кычкыл жүзүм болот экен. "Эй жигит, мен сага таттуусунан алып кел дедим" деп кайра жөнөтөт. Кайра барып дагы башка бир бактан дагы бир шиңгил жүзүмдү алып келип астына койсо, аны да коостойсо ал да кычкыл. Анан падыша баягы бир аз ачуусу келет дагы, "Эй жигит, сен эмне түшүнбөйсүңбү? Сага ширин жүзүмдү алып кел деп атам" дегенде, "О падышам" деген экен, "Канча бир убакыт мени кызматка алдыңыз. Кызматка алганда сен бир гана жүзүмдөрдү сугарасың, ушул жерден бутайсың деп ушундай ишке койгонсуз. Сиз мени жүзүмдү мынтип алып, бир үзүп, татканга сиз уруксат берген эмессиз. Сиздин бакчаңызда канча убакыт иштесем дагы бир дагы жүзүмдүн кайсынысы ширин, кайсынысы кычкыл деп мен даамын татып көргөн эмесмин" деген экен. Ошо сөздөн таасирленип падыша эч кимге бербей жүргөн бойго жеткен кызы бар экен. "Эй бала, жигит бери келчи" деп туруп, "Сенин такыбалыгың үчүн мен кызымды сага никелейм" дейт экен. Багы бала ары ойлонуп, бери ойлонуп, "Жок" дегенине карабай, "Сага никелейм" деп экөөнү никесин кыйыптыр. Никесин кыйгандан кийин ушундай сөздөр келет экен. Бул жигит ушундай өзү акылынан кетип калган эме окшойт. Падышанын кызын алса, өзү тоом аяк болсо ошого ыраазы болбой, кызды бир жерге камап коюп, жанына барбайт экен, ал жерге кирбейт экен деген сөздөр келет экен. Анан падышанын кулагына баягы сөздөр илешип, баягы жигитти чакырып, "Эй жигит, сага кызымды никелештирип берсем, ал кызымды бир жерге катып коюп, такыр барбайт экенсиң, үй бүлө катары жашабайт экенсиң. Бул кылганың эмне?" дегенде, баягы Мубарак деген жигит, "О падышам" деген экен, "Сен падышасың, сенин үйүңө хадиялар келет, белектер келет. Бирөө туура месирээк жол менен келип калышы мүмкүн, бирөө туура жол менен келип калышы мүмкүн. Бар үй бүлөң жейт. Ошону мен ойлондум да корктум" деген экен. "Кызың эми мен үй бүлөм болгондойм бир жерге койдум, өзүмдүн пеншенем, терим менен тапкан дүнүйө менен кызыңды багып атам. 40 күн ошо денеси бардык ушу пешене тер менен, ак эмгек менен багылган ушундай тамак аш жеп, денеси тазалансын деп атам. Андан кийин үй бүлөлүк жашоомду улайм деп атам" деген экен. Анан ошенткен үй бүлөдөн урматтуу бир тууган Абдулла деген бала дүнүйөгө келип, Абдулла Мубарактын уулу Абдулла ибн Мубарак деп тарых барактарында алтын тамга менен жазылып, мына күнүбүзгө чейин ага суктанып келе жатабыз. Урматтуу бир туугандар, ушу окуяларды үлгү катары тутуп, биз дагы балдарыбызды адал менен багалы. Адал менен багылган бала курч болот. Адал менен багылган бала намустуу болот. Адал менен багылган бала Кудайдан корко турган такыба болот. Адал менен багылган бала ата-энени таштабайт. Адал тамак жеп чоңойгон бала адамзатка жамандык кылбайт. Көзүбүздүн кареги болот. Адал менен багылган бала эч качан жүзү кара болбойт. Ушуну эсибизден чыгарбайлы. Кудайым бардыгыбыздын балдарыбызга бакыт таалай берсин.